Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Кудурет таксырдан бир жакшы өспүрүмдөр сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар, туугандар. Кандай өспүрүмдөр чыгат, маалыматына сиздер менен күбө болобуз. Эфирде Кудурет таксыр чыкмакчы. Кудурет, ассалому алейкум! Келдик. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Өтө зор өспүрүмдөр чыгат окшойт бул чыгарылышта. Ооба, кел, Мурас ака, сиз? Биринчи номерде ушул. Ооба, адаттагыдай, ассалому алейкум, жалпы кошуна өлкөлөр, ассалому алейкум, кыргыз элим, кыргызстандыктар, жалпы амансыздарбы? Баардыгыңыздарды үй бүлөңүздөргө тынчтык, аманчылык тилеймин. Бисмилла деп, эми иш баштадык анда. Иш башталды. Иш башталды, кудай кааласа, жакшы нерселер менен. Жакшы өспүрүмдөр чыгат дедиң бул чыгарылышта, буюрса. Биринчи номердегиси ушул. Ооба, эми бирок, Расын ака, бир нерсени айткым келет. Мойнума ала берем, ушул убакка чейин мындай өспүрүм чыгарган, өзүм чыгарган эмесмин. Өтө күчтүү нерсе. Күчтүү өспүрүм чыгат буюрса. Өспүрүм деп калдык, эми жаш канча? Жаш, ака, бунун жашы 2 жашар, жазга 3. Кунан быштыга бышты чыкма, 3 жаш. Ооба. Бойду бериптир, сынды бериптир жаныбар. Мына тегеретип тартып коелучу. Бойду караңыз, ака, Искандардан кам жери жок. Искандардан кам жери жок. Кам жери жок, кудай кааласа. Тияктан таза. Секин, секин, секин. Көбү миң, ака, мындай койсоң. Секин, секин, эми мындай мүчөлөрүн тартып коелу. Ооба. Токтот эми. Каймана аты кандай бул? Хайван ака, Барон деп койгум келди. Кличкасы Барон. Ооба. Бою канча чыгат? Мүчөнү, сынды бериптир жаныбар. Ооба, ака, боюну 1,70тин үстү, евро уровеньге 70. 70ке өлчөп алат. Ооба, 70ке. Мындай токтосоң, эми мындай көрсөтөлү. Сүдүрөйм дейт го, сүдүрөйм дейт. Ооба. Мына өзүңүздөр машинага да салып көрүңүздөр, туугандар, салыштыра бересиздер. Көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер. Ака, анан анча мынча үстүнө чыгып үйрөтүп коюлду. Үйрөт. Үстүнө чыгып. Үйрөтүп койдуң. Ооба. Жаныбар өтө чоң, баягындай. Адамга өтө корс нерсе. Чоң экен, а? Ооба, мына караңыз. Мынакей, секен ошондой бастырчы, секен, мына чаткаяктарын. Сүдүрөйм дейт го таксыр. Кайтарып эми. Кайтарып, мындай көрүнүп турат. Кудай кааласа, жакшы ат болот. Мына өзүңүздөр бааны бересиздер, туугандар, өзү көрүңүздөр. Баамдаңыздар, мына узундугун байкаңыздар. Барон кайман атында демек. Ака, тездигине, кудай кааласа, сапсын жок. Буга эми алган адам кичине мээнет кылат экен, тарбия берет экен, а? Бул жазга 3. Жазга 3тө. Баасы канча болду Барондун? Баасын, ака, эл кызыга турган, элдин чөнтөгүнө карап туруп коюп берем мунусуна. Элдин баасына карап. Ооба, ака, баасыны 5200 жакын. 5200 доллар. Ооба. Сүйлөшүүлөр кеми болот. Ооба. Мына, туугандар, биринчи номерде Барон болду. Бизден алыстабаңыздар, дагы бир жакшы өспүрүм чыгат экен. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, экинчи номерде мындай бир жакшы келишкен сындуу данчак чыгат экен. Эми данчактын дагы маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Лайк басып коюңуздар. Кандай өспүрүм, чогуу болобуз сиздер менен. Экинчи номер болуп атат. Мына жерде кашка өспүрүмдүн өртү десек дагы болот. Кудурет, экинчи номерде ушул экен да. Ооба. Жалгыз озок окшойт да бул. Ака, бул Бунун жашы кандай болду? Сапсын резвый дончак, ака. Резвый. Сапсын резвый, ака. Экөөң бири бириңе неме турасың. Секин, секин, секин. Бунун Кийин алса дагы, кудай кааласа. жашы канча эми мунун? Жашы жазга 2 жаш болот, кунан болот. Азыр полторашкабы бул? Азыр полторашка, кудай кааласа. Экиге чыкма, кунан чыкма. Кунан чыкма, ака. Данчактын да Немеден келди, ака? Ростовдон. Келди. Конзаводдон келди. Ооба, таза данчак. Куйруктары да кыска экен. Ооба. Жал куйругу. Жалдары ям суюк, билесиз. Эме ич жал куйругуна тийишилбептир, а, ошол бойдон экен, келген бойдон экен, э? Ооба. Ака, кобактарды караң, ай, моюнду караң, кобра моюн, машалла. Туяктары таза. Бул жакын эле келгенби? Мына сыйрылган жерлери бар экен. Жаңы келди. Жаңы келди, ооба, куйруктан да билинип турат. Мына восстановление боло эле экен да, баягы алып туруп. Жетекке дагы жаңы түшүп атат окшойт, э? Ноктону зорго салдык. Мыкты жан салынды. Мына кабактарын, көкүрөктөрүн тартайлычы жаныбардын. Мынакей. Буга эмне деп кличка койдуң? Ака, буга Лимон деп коюп койдум. Лимон деп коюп койдуң. Ооба. Бою канча чыгат? Боюн, ака, 60ка өлчөп берет. 1,60. Кудай кааласа. Азуу, эмне? Ооба, кудай кааласа, кийин жакшы ат кылам десе, кудай кааласа, бул анча жетишкен алат, иншалла, насип кылган. Кудай кааласа, кимге буйруса деген. Кимге буюрса, насип. Көкүрөк, кабакты көрүңүздөр Лимондун. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми секейин бастырчы мына чатка дагы. Мына көрүп турасыздар, кайсы бири көңүлүңүздөргө туура келсе, байланыша бересиздер, туугандар. Экинчи номерде Лимон болуп атат. Мына куйругун көтөргөнүн өзүңүздөр байкаңыздар. Жакса, байланышасыздар, кайсы бирине көңүлүңүздөргө туура келсе. Болду, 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 секен. Эми машинадан узаараак кармасаң. Эми бул данчактын баасы кандай болду, Кудурет? Данчактын баасын жакын кылып коем. Жакыныраак. Ооба, жакыныраак кылып. Максат сатыш керек, жакшы бир адамды аттуу кылыш керек. Кудай кааласа, бир ниет кылган деген. Ниет кылганга, кудай кааласа. Баасын айт. Баасы 3700, жакын. 3700. Сүрүп кетти го, сүрүп. Мына тай качты, туугандар. Мынакей, туугандар, данчак тутулду. Эми кайра Лимон тутулду. Эми Лимон тутулду, ака, түтүрөп кетти го жаныбар. Эми баасы айтылды, доставкалар болот. Ака, болом деген ошондо болсо керек дейм. Номерлеримди айтып өтсөң. 71 менен, ака. 696 771 менен. 77 30 30. 77 30 30 номери менен байланышасыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.